istemem dedin. Kırgız Respublika hükümeti dünür bayağı kayılgan. Şunda biz ay çarbanı önüktür öyle deyip anan şu Sadırek Nurgocoyuç oşa dünür bank men sülöşüp oşağa pırliçene degen anan Şakıl Öksönbeyge çık bir saat kabinete ministra şuna dünür bank menin Kırgız Respublikasına gelişimi tüzgün. Akıl Öksönbeyge şimdi. Al boyunca bu şu dolbar 60 milyon dolar. Bir ele boş oblasına. Ama biz Ağaçehir Niskol oblasında 5 milyon dolar işletkenmiz süt dolbarını. Andan giyin 17 milyon dolardı Niskol, Narın, Talas 3 oblası işletkenmiz. Ama bu 60 milyon dolar tolka boş oblasına. Anı olsa 3 ministerlik işledi. En главный karcı ministerliği. O öküldör Aziz Mırza mı? Gelip sana da işte bayların da. Karşı ministerliği bunlar şu dünör banknottan управляющий кол ошиткен. Экономика министрлиги алар непосредственно общий политиканы кылышат. Анан алар Арис чыгар Арис менен 30 миллион долларынан Ош областына туристтик секторду өнүктүрөт. Алар болсо но Сулайман тоо, Өзгөн минаретин, Кара Буран менен ошолор иштешип туристтик потенциалды көтөрөт. Анан ошо мин эконом арис иштеди. Берки 30 миллионун биз болсо мына финансовый кредитный фонд бар менде каржы министрдин алдында. Ошолор менен биз Алчыра министрликтин алдынан ошолорго биз ишке ашырабыз. Анын ичинен 25 миллион долларына биз ар бир агрокластерлерге беребиз. Ар бир кластерге вот 1 миллион 250 миң долларга чейин бериле агрокластер. Бул неси жакшы? Бир эле завод бир алып эле өзүнө кучактап алгандай эмес. Обязательно завод, переработчик, кооператив, дыйкан, фермер ошого чейин жете турган мындай бир кластер болуп атат да. То есть ошондо баягы бар жагы бир эле алып атып кандай позиция эмес, ошондой кылып чечилген деп. Анан кийин 25 миллионго ойлотобуз, бир 22-23 агрокластер түзүлөт деп, ар бирөөсүнө 1 миллион 250 миң доллардан берилет деген эле. Анан 4 миллион долларына ушу бир Ош областы боюнча 9 лаборатория 2 окуу жайына берилет. Полностью ушу бердеги ушу эт сүт мээлетинен улантабыз. Биз ошон үчүн азыр баягы сүт кластерин колдоп атабыз, алма кластерин колдоп атабыз, балык кластерин колдоп атабыз, эт кластерин колдоп атабыз, болуп атабыз. Бүгүн болсо биз эт кластер боюнча иштеп атабыз. Эт кластер боюнча цепочка түзүлгөн 45 субъект менен. Орзак коюш турабы? 45. 41 субъект, 41 субъект менен түзүлүп атат. Башында АО Келечек. АО Келечек деген мясоперерабатывающий комбинат. Ал агрегатор болуп кетип атат. Анга болсо биз мээсинде мясо комбинатында убойный цех, картинный камера ошолор иштеп атат, чтобы алар уже переработка кылып евростандарт чыгарып эмне кылат андачы. Анан кийин кооперативдер, кооператив боюнча муну Чоңалайда кооператив бар экен, алар 180 топоз алышты. Келди уже. Ооба. Келди, көрдүңөр, а? 180 топоз келди. Сиздин коллегаңыз менен Шаймырзаев менен арышып келдик. Алар уже тондо жүргөндөр, азыр Чоңалайда тон жүргөндөй эле болуп жүрөт экен. Мен айттым, акиңер как раз Исколдон экен. Мына жакшы болуп туруп, тондон дагы мемелер келип калды дегендей болуп туруп, андай болуп атат депчи. Анан бирде дагы ушу аткормгоевка ичиндеп туруп, Кудай буруса 470 ушуна абирин ангус келет. 470. Кыргызстанча мынча жок экен. Мынчачы мына абио мындай жок экен деп. Ошон үчүн азыр мына партия менен келип атат да. Мына фемиля кежинин представители. Келип тур көрүп. Мына ушу тендерди утуп алган. Ушулар тастап болуп атат. Бүгүн жакшы болуп атат, бул первый партия. Биринчи партиясында канча 65 да? 65 уже 5 музосу менен жетип болуп калды. 65 музо болуп атат. Ишта музосу. Да. 65 булар болсо ургачылары. Анан аралашып кетпесин деп туруп, дагы 4-5 күндөн кийин бучоктор башталат. Анан Кудай буурса августка чейин да, айтып аткандай да. Ооба, буюрса. Августка чейин Кудай буурса ар айда ошо 100-дөн болуп 470 келет да. Бунусунун эмнеси жакшы болуп атат? Булардын эт элдер уже мементкинен стерлилер келип атат да. Боз. Мына факт менен көрдүңөр, мына калк сүйлөсө бешок келип калыптыр дегендейчи, мындайчы.
Кудай бурса. Если какой-то еще баягы менкин ялой болуп атса, булар алып атышат, что менкин менкин уруктандырып берет деп турчу. Болгондо эми ошо именно племенной буган эмес мен уруп койдум. Ошондо буларкы жакшы бул ушу Ильяс Азбекович, бул как бы золотой фонд Орск области, да? Золотой фонд, что? Бунда соль кетпезин булар. Жок, жок. Силер карап милицияга айтып койгонсуз. Смысл такой. Булардан стельни келгенден булардын бучоктору откормага кетет. Чолкалары дальнейшее размножение болот. Хорошо. Булар болсо мына Украинадан, Россиядан бар жоктон топтоп келип атат. Кыргызстанда мунча объем жок болуп атат экен. Сертификат документтерин мына Мукты Абдуллаевич, мына директор Республиканский главный по животноводству Кыргызстанда, главный животновод по Кыргызстану ушундай болуп атат. Ошолор болсо караштырып, учет документ жасап отурат. Лаборатория менен вет центрден дейт. А сиздер да мына вет булар болсо полностью кана караштырып эме кылып атат. Смысл такой. Ар бирөөсү кымбат булчу. Бул грубо барса азыр ар бирөөсү эски Жигулинин акчасы мындайчы, бир машинанын акчасы. Ошону сактап фонд кылып алыш керек дегендейчи.